Кыргызстанда туризмди өнүктүрүү максатында ар кандай иш-чаралар өткөрүлүп турат. Ал эми кыргыз кинематографиясы да Кыргызстанды пропагандалап, өлкөбүзгө туристтерди тартууга салымын кошуп келет. Салам Нью-Йорк тасмасында башкы ролду жараткан актер Бектемир Мамайусупов да мекенибизди даңазалаган Кош келиңиз тасмасын кечээ Бишкектеги Манас кинотеатрында тар чөйрөдө көрсөттү. Ага белгилүү актерлор, эстрада жылдыздары жана башка маданият өкүлдөрү катышты. Тасмага Ералаш кино журналына «Сволочи», «Елки», «Кадетство» жана башка тасмаларда роль жаратып таанымал болгон Александр Головин тартылган. Головин бул фильмге тасманын режиссеру Медербек Жалиловдун чакыруу алып, көпкө ойлонбостон макулдугун берген. Орусиянын бир нече тасмаларында роль жараткан тажрыйбалуу актер кыргыз кино адистери менен иштешүү оңой болгонун айтып, кыргыздын кыздарына, тоолоруна жана абасына суктанганын кошумчалады. Знаете, работать в Кыргызстане очень легко и просто. Поэтому этот воздух свежий, эта еда не может плохого выхлопа давать. Вот. Ну, еда очень вкусная. Очень понравились горы, Иссык-Куль потрясающий. Соленый, действительно, казалось бы, да? Не понимаю, конечно, почему его сравнивают все время с Турцией. Я бы его ассоциировал с Байкалом. Второй раз вот сейчас приехал, и мне здесь дико нравится. С большим удовольствием привезу сюда еще друзей. Патриоттук сезимде ойготуучу тасманын продюсери жана анда роль жараткан актер Бектемир Мамайысуповдун айтымында бул анын алгачкы кино долбоору. Ал бул тасма аркылуу кыргыз өлкөсүнүн кооздугун көрсөтүү менен туризмди өнүктүрүүгө салым кошууну чечип 126 000 АКШ долларын сарптаган. Кинодо Кыргызстандын туризм өнүктүрүү, Кыргызстанга чет өлкөдөн туристтерди тартуу, ага эле эмес кыргызстандыктардын өзү эле мамлекеттин өзүнүн жерин, мекенин сүйүү. Буга чейин деле башка иштерди кылып жүргөнбүз, эми киного эмес, башка жактан организатор болуп жүргөм. Ошого буга даяр болгом. Кыйынчылык болду, бирок командабыз күчтүү болду, профессионалдар болду, ошого тарттык баарын, аягына чыгардык. Буюрса шашып тарткандын качествосуна эчтеке болгон жок, бузулган жок, жакшы тасманы тарттык. Бирок убакыт аз болуп калды, 3,5 ай, 4 айдын ичинде бүтүрдүк баарын. Бул идея Бектемир Мамайысовго таандык, өзү сценарийдин идеясы. Буну көп жылдан бери өзү таптап жүргөн. Анан Медербек Жалилов деген режиссер байкебиз келди Москвадан. Келип анан өз сюжет киргизди, жаңы ойлорду, идеяларды берди. Ошол аркылуу ошонун идеяларын аркылуу жаздык. Туп-туура 1 саатка созулган тасма көрүүчүнүн боорун эзе күлдүрдү. Фильмдин соңу сюрприз менен коштолду. Тасманын режиссеру Медербек Жалилов калың элдин алдында сүйүктүүсүнүн колун сурап, макулдугун алды. Подождите, нужно еще раз громко, друзья, поаплодировать! Желаем счастья! Она ответила... Бет ачарга келген көрүүчүлөр залга батпай, аягында тартуучу топту жана актерлорду кол чаап кубатташып, тасманы жылуу кабыл алышты. Салтанаттуу иш-чара ырчы Аяна Касымованын сахнада тасманын саундтрегин аткаруусу менен жыйынтыкталды. Эң жаккан жери мындай Кыргызстанды пропаганда кылган туристтерге ким билет, мүмкүн эртең бирсү күнү туристтер көрүппү же чет өлкөдөн көрүппү Кыргызстанга келгиси келип кетет. Жакшы, буюрса мен күлдүм. Хочу поздравить Александра Головина с премьерой и всю съемочную команду. Фильм шикарный, комедия супер, смеялась от души. Всем здоровья, счастья, добра, благополучия. Вы молодцы. Кинокомедияда Нью-Йорктогу ири компаниялардын ээси өзүнө жакпаган болочок күйөө баласынан кутулуу үчүн ага туристтик жолдомо алып берип, кыргыз мамлекетине жөнөтөт. Анын кайра кайтып келбеши үчүн артынан дасыккан киллер жиберет. Ошентип кыргыз жеринин кооздугуна көзү тойбой эс алып жүргөн Александрдын өмүрүнө коркунуч туулат. Мындан ары окуя ары кызыктуу, ары күлкүлүү уланат. Кош келиңиз тасмасы 4 майдан тарта өлкөбүздөгү бардык кинотеатрларда көрсөтүлө баштайт.